Имараттардын энергия натыйжалуулугуна байланыштуу ченемдер узак жылдардан бери өзгөртүлө элек. Архитектура, курулуш жана турак-жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги жаңы долбоорду иштеп чыгып, коомчулуктун талкуусуна койгон. Бул от казандар, анан экинчиси жылытуу, желдетүү жана абаны кондициялоо деген курулуш ченемдер иштелип чыкты. 2023-төн баштап бул жаңы иштелип чыккан ченемдик актылар ишке ашырылат. Ошон үчүн долбоорлоодо ошол жаңы ыкмаларды колдонуш керек, проекттерге кириш керек. Мына коомдук талкуу өтүп атат, анан межведомственный согласование да болуп атат. Бүгүнкү күндө жумуштар 90%га кабыл алынды деп койсок болот да. Жаңы ченемдер энергиянын натыйжалуу пайдаланууга жана ышка каршы чараларды көрүүгө багытталган. Соңку жылдары Бишкекте абанын булганышы көйгөйлүү маселеге айланды. Адистер ага курулуштагы башаламандыктын да таасири болгонун кайталап келатышат. Жаратылышты коргоо боюнча анан мындай бир энергия эффективность деген бар азыр. Ошо как раз ошо технологияларды колдонуу боюнча да. Ошо жагынан көп бизге жардам берет. Анан эми өрт коопсуздугу боюнча, алардын жашоо шарты боюнча талаптардын баары кирет да буга. Сунушталып жаткан эрежелер курулуш компанияларынын өкүлдөрүнө тааныштырылууда. Энергия натыйжалуу жабдууларды, от казандарынын, жылытуучу, желдетүүчү жабдуулардын талапка ылайык технологияларын колдонбогон ишканаларга курулуш жүргүзүүгө тыюу салынат. До этого времени мы пользовались советскими нормами. Естественно, бул колдоого алына турган демилге. Биз жаңы эрежелер менен иштегенге даярбыз. Себеби учурда колдонулуп жаткан ченемдер Советтер Союзунун учурунда кабыл алынган. Андан бери дүйнөдө курулуш тармагында улам жаңылануулар ишке ашып келатат. Баардык курулуш компаниялары буга даяр болушу керек деп эсептейм. Республика отставала. Курулуш мекемеси жаңы долбоорду дагы талкуулоого убакыт болорун, баардык сунуштар эске алынып жатканын билдирүүдө. Калыгул Асанбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.